Олимпиада оюндарына катышууга лицензия жеңип алган урматтуу спортчулар, кадырлуу машыктыруучулар жана спорт федерацияларынын жетекчилери! Мынакей, Франциянын Париж шаарында өтө турган 33-жайкы Олимпиада оюндарынын босогосунда турабыз. Бир нече күндөн кийин Парижде жайкы Олимпиада оюндары старт алат. Олимпиаданын алдында улуттук курама команданын мүчөлөрү менен жүз көрүшүп олтурабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой, Олимпиада бул дүйнөлүк масштабтагы иш чара болуп саналат. Дүйнөлүк спорт тарыхында абдан маанилүү орунду ээлейт. Ошондуктан Олимпиадада ар бир өлкө жалаң алдыңкы орундарды багындырып, жеңиштерге жетүүгө жан үрөйт. Ошол сыяктуу эле биз дагы Олимпиада оюндарына катышууга, спорт жаатында жаңы ийгиликтерди жаратууга, жеңиштерге жетип, өлкө туусун бийик желбиретүүгө умтулуп келебиз. Чындыгында эле Олимпиадага катышуу ар бир спортчунун жашоосундагы эң бийик ой мүдөөсү, кыял тилек экенин жакшы билебиз. Ошондуктан мен эң алды сиздерди Олимпиада оюндарына катышууга укук берген лицензияларды жеңип алышыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргызстан эгемен мамлекет катары биринчи жолу 1994-жылы Лиллехаммерде өткөн кышкы Олимпиадага барып, андан бери баардык оюндарга катышып келет. Өлкөбүз жалпысы жети Олимпиада медалин, үч күмүш жана төрт коло медалин жеңип алган. Белгилей кетүүчү жагдай, алардын баары жайкы Олимпиадаларда жетишилген ийгиликтер болгон. Андагы кыргыз спортун даңазалап, кыргыз туусун желбиреткен эр азаматтар, уул кыздарыбыздын аттарын сыймык менен атай кетсек, ашыкча болбос деп ойлоймун. Себеби атын атаса, куту сүйүнөт деген жакшы кеп бар элибизде. Сиднейде дзюдочу Айдын Смагулов коло медаль, Пекинде балбандар Канат Бегалиев күмүш медаль, Руслан Түмөнбаев менен Базар Куруев коло медаль, кечээ жакынкы эле жылдары Токиодогу Олимпиадада айтылуу балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова күмүш, Акжол Махмудов күмүш, Мээрим Жуманазарова болсо коло медалдарын жаркыратып тагынып келишкен. Жакында боло турган жайкы Олимпиадага бул жолу дагы мурунку жетишкендикти кайталап, спорттун беш түрүнөн, бул күрөш, дзюдо, сууда сүзүү, жеңил атлетика жана бокс боюнча жалпысы 16 лицензияга ээ болдук. Алардын басымдуу бөлүгү, өзүңүздөр билгендей, күрөш боюнча. Күрөш биздин олимпиадалык спорттун түрлөрүнүн ичинен негизги локомотиви болуп калды десек, жаңылышпайбыз. Илбирс жүрүш, таш билек балбандарыбыздын аркасында Кыргызстан бүт дүйнөгө таанылып, спорт дүйнөсүнө биздин улуттук жүзүбүз болуп калды десем дагы, жаңылышпаймын. Урматтуу мекендештер, бүгүн бул жерде 3 жылдан бери кайрат күчүн жыйып, талап кылынган тартипти катуу сактап, өжөрлөнө машыгып, акыры Кыргызстандын намысын коргоо укугуна ээ болгондор чогулуп олтурасыздар. Деги эле соңку жылдары өлкөбүздө спорт жаатында күчтүү жаш муундарыбыз өсүп келе жатат. Биздин спортчуларыбыздын келечеги али дагы алдыда. Албетте, спортчулардын ар бир жараткан ийгилигинин артында машыктыруучулардын чаалыкпаган эмгеги менен талбаган изденүүлөрү тургандыгында шек жок. Учурдан пайдаланып, ары мекенчил, ары күчтүү, ары адептүү уул кыздарды таптап өстүрүп, дүйнөлүк майданга алып чыгып, Кыргызстандын атын таанытып жатканыңыздар үчүн жалпы машыктыруучулар жамаатына терең ыраазычылыгымды билдире кетейин. Мындай жетишкендиктер сиздердин кесипкөйлүгүңүздөр менен талантыңыздардын аркасында жаралууда десек, жаңылышпайбыз. Спорт бул ден соолук, спорт бул жашоо. Спортчулар аркылуу дүйнөнүн булуң бурчунда Кыргызстандын желеги желбиреп, гимни ойнолууда. Спорт бул жаштарды патриоттукка тарбиялоодо бекем пайдубал болуп берүүдө десек да болот. Муну өлкө жетекчилиги абдан жакшы түшүнөбүз. Ошондуктан 3 жылдан бери колубуздан келген жардамдарды берип келе жатабыз. Мындан сырткары, билесиздер, мамлекет тарабынан спорт өнүктүрүүгө чоң чоң инвестициялар салынып жатат. Спортто жүрүп жаткан процесстер өлкөбүздүн жалпы өнүгүүсүнө бараандуу салымын кошууда десек дагы болот. Натыйжада жыл сайын спорттун бедели жогорулап, спортту жашоо мүнөзүнө айланткан тарапкерлер, ошону менен бирге күйөрмандар дагы көбөйүүдө. Бул, албетте, абдан жакшы көрүнүш. Биз мындан ары дагы дене тарбия жана спорт менен машыгууга баардык шарттарды түзүп берүүгө бүт аракеттерибизди жумшай беребиз. Урматтуу улуттук олимпиаданын команданын мүчөлөрү, Олимпиада бул Өлкөлөр өз ара атаандашкан дүйнөлүк масштабтагы жападан жалгыз эл аралык иш чара десем болот. Токиодо өткөн 32-Олимпиадада оюндарында биз алтын медалга бир кадам жетпей калдык элек. Андан бери 3 жыл өттү. 3 жылдан бери Кыргызстан баардык тармактар боюнча өз мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтти. Өлкөнүн саясий позициясы дагы бекемделди, экономикалык мүмкүнчүлүктөрүбүз артты, жарандарыбыздын жашоо шарттары жакшыруу багытын алды. Курулуш боюнча ири долбоорлорду өз күчүбүз менен жүзөгө ашырып жатабыз. Алардын арасында спорттук инфратүзүмдөр дагы бар. Эсиңиздерде болсо, 2021-жылы сиздер менен жолукканда биздин жалпы максатыбыз 2024-жылдагы Париж олимпиадасында биринчи орундарды камсыз кылуу, алтын медаль жеңүү деп айттым элем. Бул менин эле сөзүм эмес, 7 миллион элдин суроо талабы, үмүт тилеги болуп турат. Мына ошол үмүт тилектерди актоого мезгил келди деп ойлоймун. Эгемен Кыргызстандын олимпиада тарыхындагы биринчи алтын медалын жеңип, көз карандысыз Кыргызстандын 33 жылдыгына, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата белек кыласыздар деп мен бекем ишенип турамын. Урматтуу спортчулар, ардактуу машыктыруучулар, олимпиада оюндарында белгилүү оюндар үчүн сиздерге, байгелүү орундар үчүн сиздерге мамлекеттик тарабынан акчалай сыйлыктар каралганын жакшы билесиздер. Бирок бул сыйлыктар жеңишке жетүү үчүн негизги стимул болбош керек. Спортчуларды жеңишке чыгарган негизги фактор бул ата мекенди сүйүү, Кыргызстандын кызыл байрагын бийик желбиретүү, кыргыз мамлекетин даңктап даңазалоо экенин унутпаңыздар. Ал эми акчалай сыйлыктар болгону спортчулардын, машыктыруучулардын эмгегин тийиштүү деңгээлде баалоо үчүн берилерин баса айтып кетким келет. Урматтуу спортчулар, олимпиадалык алтын үчүн таймашта айыгышкан күрөш өтө курч болоору шексиз. Бирок биздин спортчуларыбыз кандай кыйын таймаштар болсо дагы тайсалдап калган эмессиңер. Тескерисинче, мындай кыл чайнашкан учурлар спортчуларыбызды чыйралтып, ого бетер күчтүү, ого бетер намыстуу, ого бетер ишенимдүү кылып келген. Айкөл Манас атабыз баштаган бабаларыбыздын көк жалдыгын, көздөгөнүнө жете билген өжөрлүгүн Париждеги олимпиада оюндарында көрсөтөсүңөр деп мен ишенемин. Урматтуу спортчулар, силер 7 миллион кыргызстандыктын ой санаасында, назарында турасыңар. Силерди миллиондогон мекендештериңер жеңиш менен күтөт. Силерде дем да бар, күч да бар, жеңишке болгон бекем эрк да бар. Ошондуктан, урматтуу биздин улуттук олимпиадалык команданын мүчөлөрү, алдыда боло турган оюндарда өзүңөрдүн күч дараметиңерди, даярдыгыңарды 100% көрсөтүп, жеңишти карай чамдагыла. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Силерге ак жол тилеймин. Азыр Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун улуттук курама команданын капитанына тапшыруу аземи орун алат жана ал үчүн улуттук курама команданын капитаны Акжол Махмудов чакырылат. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу алынып келинсин. Так, жакшы, внимание. Жакшы болсо эле болду. Эми улуу сапарга аттанып атасыңар, баягы жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун дейбиз. Кызыр алейхиссалам колдосун дейт. Ошол Кызыр алейхиссалам колдоп, кыргыз элинин үмүтүн өчүрбөй, жалпы 7 миллион эл күтүп турат. Минимум бир беш алтын медаль күтүп атат. Мен да силерден ошо минимум беш алтын медаль күтүп турам. Желегибизди, жаңы желегибизди ак жолтой кылып, жакшы желбиретип келгиле бийикке. Тыйын алдыңарбы? Камчыбек Кыдыршаевич бердиби ар бириңерге? Жол кире денеңге сир басып турганга бергиле деп. Витаминдериңерди алып аттыңарбы? Баягы дефицит витамин деп аткан экен Каракойдо. Канчадан бери? 2 жылдан бери алып атасыңар, э? 3 жылдан бери, э? Эми ушундай көңүл буруп атсак, анан кийин силер алтын медаль алып келбесеңер, анда кыргыз элинин үмүтүнө суу сепкен болосуңар. Ошон үчүн дагы алдыда бир 5-6 күн бар, дагы даярдыкты көрүңөр. Даярдыкты көрүп, эми ак жолтой болуп, медаль алып келиңер. Күтүп атабыз алтын медаль.